Рахмат. Эми мындайда, урматтуу коллегалар, Данияр Жолдошевич, бүгүнкү күндө бул 5-чи по счету болуп атат, туурабы, амнистия? Ооба. Ошондо 4 амнистиянын результаты кандай болду эле? Жыйынтыгы анча чыккан жок, 51 жылга. Канча адам, 6,5 миллион кыргызстандыктардын канчасы расмий? 2012 жылы эң эле чоң бүт төртөөнү кошкондо канча адам? 2013-14 жылдары гана 9840 декларация берилген, анын ичинен 84 декларант 37 миллион гана сомго. Ошондо 9000 адам в общей сложности, туурабы? В общей сложности 9840 декларация только. 10 000 адам. Да. Ошол 10 000 адамды декларацияларын анализдеген бирөө бар беле? Ким декларациядан өттү, амнистиядан өтүптүр? Бул мамлекеттик кызматкерлерби, бул ишкерлерби? То есть, урматтуу коллегалар, кечиресиз, кичине акылыныраак сураныч да. Эльвира Жолдобековна, основной посыл данного закона как раз таки в том, чтобы не раскрывать декларанта. Нет, ну государство для себя же делает какой-то анализ. Не может делать. Декларации закрытые, они предоставляются только в государственном нотариате. Мы можем видеть только количество. Вы можете видеть, да? И все, и вообще никто их не видит. Предыдущие законы как раз таки позволяли видеть количество декларантов. Нынешний закон, он не дает возможности видеть количество декларантов, так как последствий и следов от декларантов не остается ни у нотариуса, ни у какого-либо другого госоргана. Декларация остается только у заявителя. Я к чему этот вопрос задаю, да, урматтуу Данияр Жолдошевич? Бүгүнкү күндө мамлекеттик кызматта иштеген бизде канча адам бар? Рядовой, средний звено. Канча миң? 6,5 миллион элибиздин канчасы мамлекеттик кызматта иштейт? 60 миңге жакын. Сиз жаңылышкан жоксузбу? Мамлекеттик муниципалдык кызматтарда мамлекеттик муниципалдык кызматкерлер 60 миң на весь Кыргызстанбы? Госсекторга Полностью госсекторду айтсаңыз, канча 100 миң адамда иштейт? Госсекторга 250дөн точно ашык да азыр. 250 миңби? Же 500 миңге жетпейсиз, туура? Жетпейт 500. Ошондо бүгүнкү күндө, урматтуу коллегалар, 300 миң адам Кыргызстанда мамлекеттик жана муниципалдык кызматтарда иштейт. Ошондо өмүр бою мамлекеттик жана муниципалдык кызматта иштеген биздин жарандарга мен кайрылат элем да. Мына 20 жыл, 30 жыл, 10 жыл иштеп атасыңар. Эми бияктан азыр кандай чечим болот, анан коллегиально биз чечебиз да. Мисалы, Данияр Жолдошевич, сиз өмүр бою мамлекеттик кызматта иштедиңиз беле? Ооба. Сиздин өзүңүздүн дарегиңизге катталган эме бар, имущество бар. Ну, если уже так, вы же защищаете этот законопроект. Да, мыйзамдын негизги кадамы ошол. Мисалы үчүн өзүмдү алайын. Жок, сиз түшүнгөн жоксуз, менин суроомо жооп берип коелучу. Сизде машина же квартира барбы? Сиздин дарегиңизге катталган. На мне оформленной квартиры нету, но она мне принадлежит, эта квартира. И сейчас я постараюсь воспользоваться данным законом для того, чтобы легализовать то имущество, которое есть. Вот, это не смех, это Нет, жизнь Данияр такая, Жолдошевич, да, я подождите, можно, да, я продолжу. Я, наверное, сейчас вот, почему я вопрос министру задаю, на сегодняшний день у нас есть сотни, огромная армия, сотни тысяч госслужащих. Я бы скорее призвала их легализовать. Здесь поправкаларды кылмыштар боюнча депутаттар, коллегалар кирсе, аны эми талкуулайбыз го. Бирок рядовой кызматта иштеген жөнөкөй доктурларды, жөнөкөй мугалимдерди, жөнөкөй милиция кызматкерлерин, жөнөкөй рядовой кызматта министрлер эмес, эми жетекчилик эмес, именно простых граждан, которые всю свою жизнь порядочно отработали на государственной службе, но так получилось, что на их имя есть, допустим, квартиры, на их имя есть недвижимость какая-то. И если в 2023 году мы официально придем к всеобщему декларированию, да, так может случиться, что те преступники, которые легализовались, не легализовались, я не знаю, может они не легализуются, да, но простой врач может оказаться преступником. Поэтому вот в правильном соотношении, да, мне кажется, вот бул жерден деген именно өмүр бою мамлекеттик кызматта иштеген, жана сиз айтып кеткен патент системасы менен иштеген адамдар. Патент менен у нас, вот есть сейчас по креативной экономике мыйзам кирди, аны еще салыктарын мы же не определили же. Ага чейин деле ошол IT сферада иштегендер, хорошие заработные платы есть, да. Алар деген, может быть, тоже какая-то недвижимость. Мне кажется, вот немножко повестканы сиз до конца жеткире албай жатасыздар, да. Я бы посоветовала сориентироваться на всей нашей армии государственных служащих, на порядочных людях.
которым надо задекларироваться, которые в 2023 году будет государство проверять, а у вас, допустим, вот вы, если среднее звено, министр да? Я знаю вас как давно знаю, как порядочного руководителя, честного человека, законопослушного человека, да? Но вот эти простые граждане, 300 тысяч государственных служащих и 6,5 миллион, 3 миллион работоспособное население, допустим, сыртқа чыгып кетип Россияда 1,5 миллион мигранттар азыркы абалмен мүмкүн дагы кайтып келишет да. Мы должны максимально наших обычных граждан легализовать. 1 квартира, 2 квартиры, потому что происхождение капитала деген маселеге биз баары бир келебиз. Баары бир ошонун аркасында деген 100 000 армия, жөнөкөй доктор, милиция кызматкеринин баары эле коррупционер эмес. Аркасында туруп, бирок кантип таптыңар десе, эмесине зарплатасына такап келип текшергенде, они не докажут. То же самое с бизнесом, которые по патенту работали, которые те же в контейнерах 4 000 сом төлөп коет, азыр эмнеге салык төлөгүлө деп атат. Аркасында деген 100 000 деген доходдор бар. Ошолордун баарын легализацияны өткөрүш керек. И, конечно, я бы вот повестку вам посоветовала больше, наверное, поменять именно в этом ракурсе. Мы должны начать рядовым гражданам дать возможность спокойно жить, спокойно спать. Вот первое, наверное, это вот желательно, конечно, чтобы их коснулось. А коллегалардын коркунучу, эми урматтуу коллегалар, 4 президенттин убагында 4 амнистия капиталов өткөн. Бул жолу деле өткөрүлсө, мен ойлойм, бүгүнкү күндө биздин мамлекетте только Камчы Кыдыршаевич знает, у кого что есть. По факту, да, кустуризация баары бүттү, да. И эта амнистия, она покажет, насколько бизнес и насколько государственные службы доверяют Садыру Нуркожоевичу, доверяют Камче Кадыршаевичу, боятся их, не боятся. Поэтому вопрос тоже большой. Кто захочет открыто легализоваться из тех же преступников и коррупционеров? Бул чоң суроо. Анткени бизде бийлик 10-15 жылда баттеле алмашып турат. Поэтому мындай прям совсем эле эртең эле барып, чуркап барып легализацияны өтөт дегенде мен күмөнмүн да, эми сөзүн ачыгы. Бирок жөнөкөй кызматкерлерди, мамлекеттик кызматта өмүр бою иштеген адамдарды мен чакырып кетет элем. Ушул адамдарга шарт түзүп бериңиздер, кийин ушул квартира менин балама калсын, кийин менин балам анда азыр деген на Западе проверяют происхождение капитала. Если ты равноценной своей квартире налогов не заплатил, откуда ты всю жизнь на госслужбе это заработал, деп Данияр Жолдошевич, сиздин да балаңыздан сураганда, чтобы вы, ваши дети это смогли доказать. Вот поэтому, мне кажется, у нас, если в 2023 году обязательное декларирование ОТСЕК, мы должны защитить граждан и в первую очередь рядовым нашим гражданам объяснить, что это их защита и гарантия. С преступниками, с коррупционерами, по каким-то криминальным ситуациям, аны деген эми депутаттармен азыр талкуулап, мындай бул эми какое-то бир единое мнение келиш керекпиз. Бирок мен ой пикирим именно касается нашей армии государственных служащих и огромного населения, который почти, у нас базарная экономика, 20-30 лет базарда иштеп, анан кийин деген мен оокатым, мен балама тийбей калабы, кийин укук коргогандар келип текшерсе, канча салык төлөдүң, бул квартира каяктан чыкты деген суроолор болбош үчүн ошол адамдарга туура жеткирип, мамлекеттик деңгээлде ошол маселени легалдаштырып бериш керекпиз деп ойлойм да. Рахмат. Бул менин жеке пикирим, анын если у вас есть комментарий, конечно, можете высказать свое мнение. А так, мне кажется, это вот такой посыл должен быть больше. Елена Георгиевна, спасибо большое. Я хотел просто в качестве примера, вот вы затронули. На самом деле у нас у госслужащих есть стереотип. Если ты работаешь на госслужбе, то ни в коем случае ты не должен как бы на себя регистрировать какое-либо имущество. И я думаю, у всех абсолютно государственных служащих такой стереотип. И как раз таки этот закон, он ломает этот стереотип. Данияр Жолдошевич, но это надо правильно объяснять, потому что в любой законопроект такого формата, когда приходит в парламент, он естественную реакцию у всех депутатов вызовет, что вы хотите легализовать преступников. И та армия госслужащих, она ни сном, ни духом даже не знает о том, что, в принципе, это шанс для вас, для средних рядовых звен, легализоваться. Вот, мне кажется, посыл изначально, вы ушли в оборону глухую, достаточно такую, ну, я не знаю, я поняла, что в ответ на вопросы, но и государственные служащие не знают, и силовые органы должны прекратить кошмарить на предмет происхождения капитала рядовых госслужащих. Я думаю, что нормы закона, они действуют для всех одинаково, поэтому возможность воспользоваться именно легализацией, я думаю, многие этот закон ждут. У нас на сегодняшний день зарегистрировано свыше 730
субъектов предпринимательства, хозяйствующих субъектов и порядка 1 400 000 плательщиков по соцфонду, да, у нас. Все они имеют доходы, кто-то имеет легализованные доходы, тот, кто в общем режиме находится. Но тот, кто находится в упрощенной системе, у них возможности сегодня подтвердить своих доходов нет. Кроме того, вы как бы правильно отметили относительно среднего звена государственных и муниципальных служащих. Это широкая возможность для того, чтобы зарегистрировать то имущество, которое по праву принадлежит тому или иному служащему. При этом за декларацию этого имущества не будет никаких последствий. Там, если вы правильно это все донесете до вот этого большого слоя населения нашего, возможно, там не будет тех сотен миллионов. Но если именно большая армия, вот в частном, я имею в виду вот в отношении своего имущества, государственные служащие, если они задекларируются, мне кажется, это будет намного больший результат в перспективе. То есть люди будут спать спокойно. В последующем у нас и будет и налоговая база расти за счет того, что мы регламент легализуем. Сіз кімге регламент отасыз? Мағау? Кечіресіз. Рахмат. Данияр Микович, эми коллегалардың эми талкуусуна, конечно, бияктан чечим калабыз кошулам, бирок бул жерден деген, мен ойлойм, биздин деген орто катмарда иштеген мамлекет кызматкерлерин баарын из вот этого состояния перманентного страха надо вытаскивать. То, что все боятся. Вот это чувство, эртең келип туруп, каяктан квартираң болуң деп, өмүр бою он, если ведущий специалист болуп иштесе, анан Дастан Далбаевич абдан туура айтты, по экономическим преступлениям, Данияр Жолдошевич, ойлонуш керек, сиз деген жетекчиликке да сунуш бериш керексиздер. Мисалы, Өзбекстандын президенти бүгүнкү күндө кызматка шайлангандан кийин эле жеке ишкерлердин баарына кайрылып, эгер колуңарда жанакы синяя книжка деп коебуз, ошол китебиңер бар болсо, бүт кызыл китеп туруп, расмий түрдө эмнелердин баарын легализация кылып, сизге эч ким келбейт деген кепилдик берген да. Ошентип көп нерсени токтотсо болот да. Ошондой сунуштарды Министерство экономикадан биз күтөт элекпиз да. Когда частная собственность станет неприкосновенна, когда на нее не будет покушаться ни УКМК, ни МВД, ни остальные силовики, тогда, в принципе, вот такие вещи, ну, спокойнее будет проходить. Был кредит доверия именно к силовым органам болуш керек. Рахмат.